Kumtor plandan aldı da toluk kelen gözdöy jol saluu işleri başlandı. Kumtor Gold Company Jabuk Aksiyonerdi Komu özünün önügüsündögü maanilüü jaңылык менен бөлүшөт. Üstüzdögü jıldın 8-ci avgustunda Ысык-Көл oblusunun Жетигүз районунда жайгашкан Толук алтын кенен иштетүүгө жана жаңгар таянтын чалгындоого Kumtor Gold Company Кыргыз Республикасынан жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин Кыргыз геология кызматынан лицензия алган. Компаниянын вице-президенти Кубанычбек Турдукожоевдин жетекчилиги астында байланыш адистери, жолчулар, энергетиктер, геологтор, тоо инженерлери жана экологтордон турган биринчи экспедиция 2023 жылдын 1 сентябрында абдан татаал жолду жүрүп отуруп, жетүүгө кыйын болгон Толук кенине барган. Бир нече күндүн ичинде жолдун абалы изилденип, аймакка топографиялык изилдөө жүргүзүлүп, керектүү үлгүлөр алынып, техникалык өлчөөлөр жасалган. Бул маалыматтар долбоордук документтерди иштеп чыгуу үчүн негиз болуп берди. Kumtor долбоордук документацияны талап кылынган убакыттан алда канча эрте иштеп чыгууга жетишти. Бул жетишкенде Кыргыз геология кызматынын атайын экспертизасынан бат жана ийгиликтүү өтүгү. Ошондой эле кийинки этапка Толук кенинде бургулоо үчүн подрядчиктерди тандоо ишине өтүүгө мүмкүнчүлүк түздү. Үч кошкон Толук ыштагынан Толуку чейин жолду салуу бургулоо иштерин баштоодогу эң негизги миндеттердин бири. Бул маршрут 2 ашуу жана бир нече тоо дарыялары бар эң татаал 37 чакырым аралыкты камтыйт. Толук алтын кенине карай кетчү жолду салуу үчүн учурда жүк ташуучу жана атайын оор техникалар тартылып, иш толук кандуу жүрүүдө. Жол салуу жумуштары жакынкы убактарда аяктап, Толук кенин өздөштүрүү боюнча алгачкы иштер башталат. Бул кыска аралыктагы натыйжалар компаниянын мындан аркы өнүгүүгө, анын ичинде жаңы кендерди өздөштүрүүгө болгон умтулуусу күчтүү экенин баса белгилейт. Иш кана өзүнүн адистер тобу менен сыймыктанат жана бул ири долбоор компания үчүн да, жалпы өлкө үчүн да өз жемишин берээрине терең ишенет.